Ассалому алейкум, ардактуу Ош Реклама YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жалпы эле мекендештер, кандайсыздар? Эс алуу иштериңиздер жакшыбы? Бүгүн биз сиздерге Ош Рекламанын бул чыгарылышында Западныйдагы 105-сериядагы 5 кабаттуу домдун 5 кабатынан сатыла турган, ремонту жакшы болгон 3 бөлмөлүү квартираны тартып көргөзүп, түшүндүрүп, бүт бардык маалыматын алып бермекчибиз. Анда назар салыңыздар, мен сиздерге азыр толук адресин түшүндүрүп берем. Сатыла турган жанагы 3 бөлмөлүү батир болсо, мына ушул 5 кабаттуу домдо жайгашкан. 5 кабаттуу домдун адреси болсо Кулатов 15. Бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, мына ушул Кулатов 15 домдун алдында Западныйдагы Блондер аталышындагы кафе жайгашкан. Ошол эле Блондер кафесинин эле артына өтсөңүздөр, мына ушул Кулатов 15 адресинде жайгашкан 5 кабаттуу домдун алдына кирип келесиздер. Домдун алды өтө кеңиригенен, детский площадкалары дагы бар, парковочный местолору дагы бар экен. Мындайча айтканда, бүт баардык шарттары бар. Сатыла турган батирге кириш үчүн сиздер мына ушул Кулатов 15 адресинде жайгашкан 5 кабаттуу домдун бул жактагы акыркы подъездине кирип, 5 кабатына көтөрүлөсүздөр. Так, мынакей, достор, жанагы сатыла турган 3 бөлмөлүү квартиранын алдына дагы келип калдык. Көчө тараптан сиздерге бүт баардык адрестерин түшүндүрдүк. Сатыла турган батир болсо, мына ушул 5 кабатта. Азыр сиздерге бүт баардык маалыматын алып берем. Ушул батирдин ээси менин жанымда. Кандайсыз, эжеке? Жакшы, жакшы, рахмат. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Үйүңүздөрдү сатыкка коюптурсуздар. Ооба. Үч бөлмөлүү квартира экен. Бул ошондо общий жалпы аянты канча болуп калат? 62 квадрат метр. 62 квадрат метр. Жакшы. Канча жыл болду бул жерде жашаганыңызга? 15. 12-жылы келгенбиз. 12. 11. 11 жыл болуптур. Аха, жакшы, 11 жылдан бери жашайт экен. Кышында жылуу эле жылыйбы? Аябай сонун ысыйт. Жакшы эле ысыйт, а? Отопление жакшы. Жакшы. Бул жакта брондолгон темир эшиктерди коюлган. Ушул эшикти ачып, ичкериге кире бересиздер. Киргениңиздерде бул жагы прихожка. Бул ошондо 5 кабаттуу дом, 105 сериядагы дом, а? 105. 105. Прихожкалары кеңиргенен, каалаган бөлмөңүздөргө кирип келе бересиздер. Жалпы аянты канча дедиңиз? 62 квадрат метр. Аха, 62 квадрат метр экен. 3 бөлмөлүү квартира. Азыркы учурда биз мына ушул конок бөлмөсүндө турабыз. Асты линолеум, дубалдарын көрүп атасыздар, моющий обой. Потолоктору шпаклевка болгон, чекелери плинтус, жарык бергич люстра коюлган. А бул жагында 105 сериядагылар билесиздер, эки балкону болот. Отоплениялары да бул жакта чугунный экен. Эски отопление, кышында жакшы жылытылат. А бул жакты эмне дедиңиз эле, эже? Утепленный. Утепление болгон. Ооба. Бул тарабы. Жакшы. Бул дубалы утепление болгон экен. Ушуну эске алыңыздар. А бул жагында болсо балкону дагы бар экен. Балкон дагы кеңиригенен, ремонттору жакшы, айнек терезелери пластик. Бул жактан домдун алды көрүнүп калат экен. Документтери кандай анан, эже? Документтер менин атымда. Бүт баардыгы так. Ооба, так. Аха, жакшы. Бул жагында тапчаны дагы бар экен, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Профессиональных атлетов. Мынакей, достор, азыр биз сиздерге конок бөлмөсүн жана ошондой эле балконду көргөзүп бердик. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Кийинки бөлмөсүнө чыгабыз. Бүт баардык шарттары бар. Кышында дагы жылуу жылыйт дейт. Бул болсо детский, балдардын уктоочу бөлмөсү. Жакшы. Эшик терезелерин көрүп атасыздар. Мына ушундай жыгач эшиктер экен, ак түстө. Бүт баардык эшиктери бирдей экен. А бул ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Эжеке, бул жакта эми сатыла турган квартираңыздагы буюмдар кандай, калабы, кетеби? Частично калат. Эми ал жагын өзүңүздөр сүйлөшүп, келишип аласыздар. Аха, жакшы. А бул жакта балкону бар. Балконду дагы көрүп атасыздар. Айнек терезелери. Бул жак жабык экен да? Бул жагынан ачылат экен, а? Болду. Эшиктери пластик. Бул жакта айнек терезелери жөнөкөй экен. Отопление бар. Бул жагы экинчи балкону. Сквозной экен да ошондо? Ооба. Жакшы. Өзүңүздөр угуп атасыздар, бул сатыла турган квартирада эмнени көрүп аткан болсоңуздар, кээ биркилери калат экен, кээ биркилери кетет экен. А бул жагында өзүнүн кладовкасы дагы бар экен. Жакшы. Кухонный гарнитурунун менен дагы. Мына ушул спальныйдан чыкканыңыздарда бул жакта санузел жайгашкан. Ванна. Ванна. Полу, дубалы полу кафель экен, дубалдары пластик. Мындайча айтканда, бүт баардык шарттары бар. Келип эле жашай бересиздер, эч жерин эчтемке кылыштын кереги жок. А бул жакта болсо кладовка. Аха. Кладовка кеңири кенен экен, полкалары менен экен, а? Мгм. Жакшы. Мынакей, достор. Бул жагында болсо, түз кирип бара турган болсоңуздар, кухня. Жакшы. Бүт Кухонный баардык. гарнитур калат да ошондо. Кухонный гарнитур калат экен, ардактуу замандаштар. Плиталар, печкалар, бүт баардыгы калат экен. Эми ал жагын өзүңүздөр чалып, сүйлөшүп, батирге келип алып, кеңири сүйлөшүп, келишип аласыздар ал жагын. Бул жагында болсо ажаткана. Ремонту жакшы. Так, дагы эмне маалымат? Квадрат метрин айттык, сериясын айттык. Эми жеке баасын айтың, баасын канча атасыз? Кондиционер бар. Кондиционери дагы бар экен, бул жакта. Ошол дагы калат экен, жакшы. Аха. Бул дубалын көрдүңүздөр, уктуңуздар, утепление болгон. Баасын канча деп атасыз, эже? 53 000. 53 000 доллар. Ооба. Аха. Кеми болобу анан? Кемитип беребиз. Кыргызчылык болот эми, ырымына жараша түшүрүп бересиздер. Вариант жолдоручу? Вариант жок, нак акчага беребиз. Только наличка. Ооба. Жакшы. Кошуналары кандай анан, эже? Кошуналар жакшы. Жакшы эле адамдар, а? Ооба, жакшы адамдар. Болуптур, эжеке, анда ийгилик, жакшы сатып алыңыздар, а? Мейли, рахмат. Мынакей, достор, биз сиздерге ремонту жакшы болгон, сатыла турган үч бөлмөлүү квартираны тартып көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бердик. Крышасы тууралуу маалымат берели сиздерге. Крышасынан суу өтпөйт экен, эч кандай суу өтпөйт. Кийин өзүңүздөр дагы келип, чердагына чыгып, көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Баасы 53 000 доллар. Албетте эле, айткан баасында эч ким сатпайт, кыргызчылык кылып түшүрүп берет. Ээсинин номери экранда камтылган, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, батирге келип көрүп, баалашасыздар. Эмне демекчибиз? Сонун батирди колдон чыгарбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм.